Кыргыз элинин туу туткан руханий азыгы, идеологиялык жол көрсөткүчү болгон улуу Манас дастаныбыз баш болгон руханий мурастарыбызды жайылтууга бар күч аракетибизди жумшайбыз. Бул өңүттөн алып караганда Манас улуттук театрынын коомдогу орду чоң. Республикабыздын жети дубанындагы манасчы, дастанчы, төкмө акындардын дээрлик бардыгы бүгүнкү күндө мамлекеттин камкордугунда. Заманыбыздын залкарлары Назаркул Сейдрахманов, Жолболду Алыбаев, Табылды Актанов, Замирбек Үсөнбаев, Түгөлбай Казаков, Рахматулла Козукеев өңдүү кайталангыс таланттар театрдын көч башы болуп эмгектенип келатышат. Айтуучулук өнөрдү жаштайынан багып, улуу устаттардан алган сабагын кийинкилерге татыктуу өткөрүп берген, көзөтүп кетсе дагы сөзү, ыры, манасы арабызда жүргөн мүлдө кыргыз казакка таанымал төкмө акын, манасчы, обончу, актер Элмирбек Иманалиевке эмгек баатыры Кыргыз Республикасынын артыкчылык даражасын ыйгаруу боюнча жарлык чыгаруу чечимине кол койгом. Мындан сырткары рухий дөөлөттөрүбүздү кийинки муунга жайылтууга салым кошуп келаткан уул кыздарыбыздын дагы эмгектери баалануу болуп турат.